Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmatullahi ve barakatuh. Hurmatly mekendeşler, kadırlı Müslüman bir tuğandar, barыңыздарга жараткан Allah Taala'nın тынчтыгы, salamı, merimi, rayımı, cana berekesi olsun. Жараткан Allah Subhanahu ve Taala тынчтык üçün, береке üçün, райымдуулук üçün өзүнүн акыркы дини исламды түшүргөн. Өзүнүн акыркы пайгамбары Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemди жиберген. Өзүнүн акыркы китеби Kur'an-ı Kerim'di. Kıyamet gününe çeyин келе турган insanlarga жолдомо катары берген. Адам баласы адам бойдон калат, Kur'an менен жашаса. Kur'an'ды таштаса, адам hayvan болуп калат. Жакшы түшүнүп алыш керек. Kur'an-ı Kerim адам баласын оңдогонго, адам баласын тазалаганга, адам баласын нурлаганга, адам баласына адамдык касиеттерди адам баласында пайда болгонго ошон үчүн жиберилген, түшүрүлгөн китеп. Бул акыйкат китеп, чын китеп, берекелүү китеп. Kur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala adilеттүүлүк үчүн мейли балдардын арасынан үй бүлө бала чакада канча бала бар? Соода сатык болсун, башкаруу баш ийүү болсун, кандай гана келишпестик, кандай гана талаш маселелер болбосун, адилеттүүлүк чечим Kur'анда. Алла адилеттүү, кыямат күнү адилеттүү чечим чыгарат. Дозокко барганды дагы, бейишке киргизгенди. Албетте бейишке киргенде Алла Subhanahu wa Ta'ala адилеттүүлүк менен киргизем десе мүмкүн бирөө да кирбей калышы мүмкүн. Себеп Алла Тааланын берген нематына биздин ибадатыбыз эч качан туура келбейт, тең келбейт да. Алла Тааланын берген тартуулаган нематына биздин кылган ибадатыбыз барабар эмес да. Адилеттүүлүктүн талабы канча немат берсе ошончо ибадат кылыш керек эле. Адилеттүүлүктүн талабы. Ошон үчүн Алла Таала бейишке өз мээрими менен, райымы менен киргизет. Дозокко адилеттүүлүгү менен киргизет. Алла Таала бирөөгө зулумдук кылбайт. Алла Subhanahu wa Ta'ala бир бендеге дагы кыпынчалык аша чаппайт, зулумдук кылбайт. Жараткан Алла Subhanahu wa Ta'ala боорукер, бизге алхамдулилlah боорукер пайгамбар жиберди. Ошон үчүн иншалла Kur'an-ı Kerim'ge ümmet kançalık jakın bolsa, oşonçoluk baktırılığa jakın, oşonçoluk Allah'ın jardamına jakın, oşonçoluk beyişke jakın. Kur'an'dan kança uzak bolsa, tuğandar Allah'dan oşonçoluk uzak, Allah'ın jardamından dağı, koldosundan dağı, korgosundan dağı, oşonçoluk berekesinden dağı, nurundan dağı, hidayatından dağı, жакшылыгынан дагы, бейишинен да ошончолук узакта. Ошон үчүн Кур'ан акыркы китеп тугандар, акыркы китеп. Болду, мындан башка эми эч качан китеп түшпөйт, баракча түшпөйт. Жабраил периште кабар алып келбейт. Бардыгына мөөр басылган, бүткөн. Мына Кур'ан. Кур'анды чечмелөө үчүн Алла өзүнүн эң сүйкүмдүү, эң улуу махлугу, эң ыймандуу, эң таза бүткүл адам затынын асылы Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ди жиберген. Пайгамбарыбыздын жашоосу Кур'ан эле. Сахабаларга Кур'ан үйрөткөн. Сахабалар Кур'анды карманып жашады. Кур'анды карап жашады. Кур'анды сүйүп жашады. Кур'анга өздөрүнүн амалдарын оңдоп Кур'анга. Ошон үчүн булар баары ар бири Кур'анда кандай, пайгамбарыбыз эмне деген. Жолдомо издешет эле. Ушул боюнча кандай депчи. Kur'an-ı Kerim жараткан Allah Subhanahu wa Ta'ala insandın жаралуусу боюнча, insandın оңолуусу боюнча, insandın дүйнө менен коштошуусу боюнча, эртеги кыямат күнү эсеп китеп берүүсү боюнча, түбөлүктүү жайды каяктан алат, ошол боюнча баяндайт. Мындайча айтканда бардык этаптардан өткөзүп туруп, сіздер қайда элеңер, кандай келдиңер? Азыр эң маанилүү учур сыноо дүйнөсүндө. Сыноо дүйнөсүндө.
Алла Тағалам жакшылык менен да жамандык менен сынайт. Биз ар бир күндү сыноодоп билейли, ар бир түндү сыноодоп билейли, ар бир жакшылыкты да сыноодоп билейли, жамандыкты да сыноодоп билейли. Биз жамандыкты сыноодоп билебиз, бирок жакшылыкты сыноодоп билбей калдык да. Унутуп калдык да. Ооруну сыноодоп билебиз, бирок ден соолукту сыноодоп билбей калдык. Кичине иштин жүрүшпөй калганы, кичине жоготуулар, кичине кордуктар, ушундайлардын баардыгын сыноодоп билебиз. Бирок иштин жүрүшүп кеткени, бийликке келгени, бийлик мансапка келгени, буну сыноодоп билбей калды. Жок. Алла Таала айтат, жакшылык, жамандык экөө менен тең силерди сынайбыз дейт. Ва наблукум бишарри ва хайри фитнатан. Ойлобогула. Экөө менен тең силерди сынайбыз. Бул сыноо казанына келгенден кийин сыноосуз бир да адам чыкпайт. Бул дүйнөдө 8 миллиард адам сыналып атат азыр, эгерде 8 миллиард деп атсак. Бардык эркек, бардык аял, бардык карыя, бардык жаш, бардыгы сыноодо. Электен өтпөй койбойт да. Ошон үчүн туугандар, сыноодон кийин бактылуу өтөт. Кийин Мухаммадур Расулуллахтын элчиси. Мухаммадур Расулуллахны карап түздөнсө, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын айтканын аткарса, бергенин карманса, тыйганынан тыйылса, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам Алладан кийин эле адам баласына эң чоң жакшылык кылган Мухаммадур Расул. Кыска окуя ушул. Ошон үчүн Пайгамбарыбыз аркылуу бизге акыйкат келди. Пайгамбарыбыз аркылуу Куран берилди. Бардык жакшылыктар Куран Пайгамбарыбыз аркылуу келди. Ошон үчүн ортомчулуну сыйлаш керек. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Биз акысын бере албайбыз. Аллага кайрылабыз. Аллахумма салли ала Мухаммад ва ала али Мухаммад кама саллайта ала Ибрахим ва ала али Ибрахим иннака хамидун маджид. Я Аллах. Biz Peygamber Muhammed Aleyhisselam'ın akısını berүүдөн алсызбыз. Бүткүл адамзат биригип пайгамбарыбыздын акысын бере албайт. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын кылган жакшылыгын бүткүл адамзат биригип бере албайт. Алсыздыгыбыздан Аллага ар бир намаздан кайрылып атабыз. Аллахумма салли ала Мухаммад. Я Аллах, сен Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам пайгамбарыбызга өзүңдүн тарабыңдан мээримдүүлүгүңдү ырыолочу. Райымдуулугуңду тартуулачы. Өзүңүн саламатыңды, я Алла деп. Биз колубуздан келбейт. Ошон үчүн Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламды жакшы көрүү, Пайгамбарыбыз бизге алып ке айтты. Мен силерге эки нерсени таштап кетип атам. Бекем кармангыла, эч качан адашпайсыңар. Куран жана сүннөт dedi. Куран жана сүннөт. Эч качан адашпайсыңар. Эч качан адашпайсыңар. Курандын жолдомосу мусулман менен кандай жашаш керек? Мусулман эмес менен кандай жашаш керек? Мусулман айвандар менен кандай жашаш керек? Бунун бардыгын айтып койгон. Биздин динибизде адам баласына жакшылык кылуу өтө улуу сооп да. Айвандарга жакшылык кылганда дагы Алла Таала жөн койгон эмес, сооп берилип турат. Даже ал айван адал эмес болсо деле. Адал эмес болсо деле. Зулумдук кылганга тыюу салынган да. Ар бир жандуу, боору бар жаныбарга жакшылык кылганда сооп бар да. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын сахабалар бардык суроону сурап койгон. Бир жолу айтып берип атат, бир киши өтүп бараткан эле. Аябай чаңкаган экен. Кудукту таап, кудукка түшүп, суу ичип, чаңкоосун кетирип, мокунун кандырып, чыкса бир ит жатат. Ал дагы аябай чаңкаган. Алда ушу ылай жалап жаткан. Ылайда эми кичине азмаз нымдуулук бар да, ошон. Бул айтып бере. Мен мага жеткен чаңкы буга да жеткен турбайбы? Мен кандай кыйналдым эле? Бул да ушундай кыйналып аткан турбайбы? Кудукка да кайра түшүптүр. Масысына суу алып, оозуна тиштеп чыгып, ушу итке берди. Хадис Бухариде келет. Шакараллаху лаху ва гафаралла. Алла ушунун кылган ишин кадырлады да күнөөсүн кечирип бейишке киргизди. Күнөөсүн кечирди дейт. Ошондон сахабаларга айтып берген, сахабалар айтып атпайбы? Я Расулаллах, инна фил бахаими ла ажран, инна лана фил бахаими ла ажран. О Аллахтын элчиси, ушу
айвандарга жакшылык кылууда бизге сооп барбы? Айвандарга жакшы мамиле кылсаңыз, айвандарга акылы жок да алчы. Сиз сүзүп деле коюшу мүмкүн, тиштеп деле коюшу мүмкүн. Сиз бул жака бас десеңиз баспай, бул жака басышы мүмкүн. Сиз айткан жерге зара кылбай, башка жакта булгап коюшу мүмкүн. Айван да бир ошолорго жакшылык кылса сооп барбы деп атат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты. Дати кабидин, рутбатин ажран дейт. Ар бир тирүү боору бар жаныбарга силер эгерде жакшы мамиле кылсаңар, сөз сооп бар дейт да. Эми жаныбарга сооп болсо, адамзатка кандай? Адамзатка кандай? Мусулманга кандай? Мусулмандардын арасынан жакындарга кандай? Аллаху акбар. Ата-энени эмнени айтат? Бала чакан башкасындагы. Ошон үчүн туугандар, Куранды карайлы, Куран. Куранда Аллах субханаху ва таала эң биринчи буйруктарды, өкүмдү берип койгон. Не деп? Алла та'буду иллаллах. Алладан башкага сыйынмагыла. Ва ла тушрику бихи шей'a. Алладан башкага ширк келтирбегиле. Ва бил валидайни ихсана. Ата-энеңерге эң чырайлуу мамиле кылгыла. Ва бидил курба вал ятама вал масакин. Жакындарыңарга, жетим жесирлерге, буларга жакшы мамиле кылгыла. Жетим жесирлерге да, кембагалдарга да жакшы мамиле. Аллах субханаху ва таала баарыбызга товфик берсин. Күн сайын сыноо экенибизди унутпайлы. Күн сайын жашообуз кыскарып, кичине азайып атканын унутпайлы. Күн сайын ахиретке кетип атканыбызды унутпайлы. Бирибизге эстете жүрөйлү. Бирибизге эстете жүрөйлү. Күндүзү, түнүбүздү дагы, күндүзүбүздү дагы зикир менен нурлайлы. Шүгүр менен нурлайлы. Тооба менен нурлайлы. Сооптор менен, алхамдулилlah. Бизде мындай да тургандар, караңыздар. Намаз окуган сооп, намаз таштап койгон кандай? Чоң күнөө. Арам иштерди кылган күнөө. Арам иштерди кылган күнөө. Арам иштерди ошол алдыңыздан келген арам ишти кылбай койгон сооп. Машалла. Муну жакшы билиш керек да. Арам ишти эгерде ушунча болуп калды, арам ишти кылбай, буга сооп. Бухари шерифте да риваят келет. Аллаху акбар. Бани Исраилда 3 жаш жигит талага чыгып, катуу күн күркүрөп, жамгыр катуу жааганда үңкүргө кире качып, баш байнек таап, анан жогору жактан асма ошол тоонун башынан чоң аска түшүп, үңкүрдүн оозун жаап калат да. Эми жарык жок. Кыйкырайын десең башка жок. Азыркы учурда телефон жок. Бирөөгө айтып коюп, келгиле, эптеп тияктан эме кыл, бир экскаватор бир нерсе кылып тартып койгула дейт. Кимге кыйкырасың? Кимге үнүң жетет? Шамал тосуп калган. Анан буларга эми аргасы жок эми. Өлүмдөн башка көзүнө эчтеке көрүнбөй эле турат. Үчөө кеңешип туруп айткан экен да. Ким Алла үчүн жашоосунда эң бир жакшы амалы болсо, ортого койсун дагы Алладан сурасын дейт. Ортого койсун, Алладан сурасын. Ошондо бирөө айткан экен, я Алла, дуа кылып. Мен дайым ошо кой кайтарып, эчке кайтарып, алардын сүттөрүн саап келгенде кечинде биринчи ата-энесине берчү экен да. Балдарынан мурда ата-энесине берчү экен. Ошо Алла ата-энесине бергени ушул Алланын ыраазычылыгы үчүн деп берчү экен да. Балдары болсо бир жолу келсе, анан кийин кашканын балдарына берчү экен. Бир жолу келсе, ата-энеси уктап калыптыр. Алар ойготконду, уйкусун бузганды жакшы көрбөдү да. Анан балдары болсо эми бер деп эле путуна жармашып эле. Эми ал күн сайын ушу бекем ниет кылып, амал кылып койгон да. Ата-энеме берем, ашканын балдарыма берем деген да. Анан буларга бербейт. Булар анан путунан ар жак бер жактан курсак ачып уктап калышат. Таң аткычакты күтөт да. Ойгонгондон кийин анан берет. Я Алла, ушул ишти мен сенин ыраазычылыгың үчүн кылган элем. Эгерде ушу сенин ыраазычылыгың үчүн сен бардыгын билүүчүсүн кылган болсом, анда бизди мынал абалдан чыгаргын дейт. Десе, Аллаху акбар, бая таш жылат анан. Эшикке жаап калган аска таш жылып, бир аз жылчык, бирок чыга турганга мүмкүн эмес да. Аз-маз аба кирет, аз-маз жарыктык кирет, бирок чыкканга мүмкүн. Экинчиси болсо айтат. Бунун бир амасынын кызы бар экен, сулуу экен. Бул ошо ашык болуп калган экен. Анан кийин дайым мүмкүнчүлүк
Анан бир ушундай неме болуп калып, ал тигиге эми кыскасы айтканда мамилелери келип келбей жүрүп, анан тиги бир ушундай эми жашоонун бир муктаждыгына чалдыгып калып, тиги кыз аргасыз мындан эми акча сураганга, буда бул акчасы көп экен, бергенин сурайт. Бул анан бир жолу берет, дагы сурайт. Бол бербейм, бир шарт менен берем. Эгерде сен мүмкүнчүлүк бере турган болсоң, өзүңө мага, то есть мен менен коштула турган болсоң, мен ошондо гана сага берейин депчи. Анан тиги башка эчтеке жок, арга жок. Бирок тиги аябай Кудайдан корккон, ыймандуу кыз экен да. Анан арга эмне кылат эне? Макул дейт ана. Бирок ошондо бир жаман ишке жакындап калганда, бирок тилинен баары бир ыйман түртүп чыгарат да сөздү. Кудайдан корккун. Сен мага эгерде мени турмушка ала турган болсоң, адал жол менен алгын. Адал жол менен мага жакындагын. Адал жол менен коштугун. Кудайдан корккун деген сөзүн бир ооз айтканы ушул жерден арам нерсени таштай берет да, болду. Алладан коркун, иттакулла деген бир сөз менен. Иттакилла деген бир сөз менен. Анан баягы ал 100 динар болуш керек. Ошонусун да калбай коет дажычы, берген акчасында. Я Алла, эгерде мен ушуну сен үчүн кылган болсом, бизди мына абалдан чыгаргын дейт да. Сен үчүн ушу абалды, Алла, сен үчүн ушундай да мен ушу арам нерсени сен үчүн таштадым. Ара, ошон үчүн биз айтып атканыбыз, арам нерсени кылган күнөө, арам нерсени таштоо экен, улуу ибадат. Жөнөкөй ибадат эмес, арам нерсени эгерде Алладан коркуп таштап койсоң, улуу ибадат. Улуу ибадат. Бир сага жамандык кылды эле, ага бир жамандык кылайын деп калдың, бирок кайттың жамандыгыңдан. Улуу ибадат. Улуу ибадат. Түшүнөсүзбү? Мүмкүнчүлүк бар, күнөө кылганга, ошол мүмкүнчүлүктү карап туруп, напсыны кармап туруп, Кудайдан коркуп, дозоктон коркуп таштап койдуңуз, улуу ибадат. Жөнөкөй ибадат эмес бул. Анан да бир аз ачылат, жарык көбүрө, шамал да кет, бирок чыкканга мүмкүнчүлүк жок. Дагы чыга албайт. Үчүнчүсү анан айтат. Бир кишини ишке алган экен, иштеткен экен, эгин кылып. Анан акысын берейин азмас сөз менен ылдый-өдө болуп кеткенде таарынып кетип калган. Бир канча килограмм. Анан бер десе болбойт. Эми буну мен эмне кылам эми? Тиги албай кетип калды таарынып. Кой деп, анан буга машаалла өзүнүн баягы эгин зарларына эгиндерин айдаганда бунукун да өзүнчө айдап кой. Жыл сайын түшүмүн алат, айдап коет. Көбөйүп кетет, ошого да уй алып коет, кой алып коет, көбөйүп кетет. О, бир канча жылдан кийин баягы келет. Билесиңби? Мен сенде баягында бир канча килограмм даным алып кетпеди беле? Ошону кайтарып бер депчи. Эстедим, бер кел деп чакырып келип сарайды көрсөт. Мына уйлар, анау койлор, мынау дандар бардыгы сеники. Бардыгын алып кет дейт да. Тиги айтат, сен мени маскаралап атасың дейт. Үстүмөн күлүп атасың. Күлбөй эле. Ушу ба сен тарынып кетип калганда, ушуну мен эмне кылам? Бирөөнүн акысы мага кереги жок. Ушу эгип кое бердим, көбөйө берди. Мына бүгүн ошону мен сага кайтарып атам дейт. Я Алла, ушуну мен сен үчүн кылган болсом, ушу амалымдын, я Алла, урматынан ушу жерде жардам бергин дейт. Толугу мен ачылат, толугу мен чыгат да. Көрдүңүзбү? Таган ушул жерде алхамдулилля мамилени айтып атат да. Караңыз. Биринчиси ата энеси менен болгон мамиле. Аллаху акбар. Я. Экинчиси баягы кыз менен болгон мамиле. Үчүнчүсү болсо машалла бул менен болгон мамиле. Үчөөндө тең ибадат эмес, адамдарга болгон мамиле. Ортосунда адамдарга болгон мамиле. Алла менен болгон эмес. Түшүндүңүзбү? Орозо, намаз, Кур'ан. Адамдар менен болгон мамилени кандай? Ачып салды барды. Ошон үчүн туугандар, иншалла биз дагы аракет кылайлы, арам нерселерден сактанайлы. Арам нерселерди таштайлы. Арам нерселерден. Адалды көп кылайлы, экөөнү да тең сооп. Адалды аткарган үчүн да Алла сооп берет, арамды таштаган үчүн да сооп берет. Аракет кылабызбы иншалла? Кур'ан-ы Карим Алла Тааланын мужизасы бул. Кур'андагы ар бир аятта, ар бир тамгада нур бар, сооп бар, даража бар. Кур'анда «Валам якуллаху куфуан ахад». Ихлас сүрөсүндө айтып аткан элек. «Валам якуллаху куфуан ахад». Жана ага бир дагы тең келе турган эч ким жок. Алланын теңдеши жок, Алланын окшошу жок. Кур'анда Алла Таала айтат: «Анна якуну лаху валад». Алланын кайдан гана баласы болсун, Валам такун лаху сахиба.
Алла Тааланын аялы дагы жок, баласы дагы жок. Ва халака кулли шей, ал ар бир нерсенин жаратуучусу, жаратып койду ал. Ва хуа би кулли шейин алим, жаратып коюп билүүчүсү дагы Алла Таала. Ар бир нерсени жараткан туган, ар бир нерсе, кашты, кирпикти, чачты, кулакты бардыгын жаратуучу. Жана ар бир нерсени билүүчү Алла субханаху. Алладан жашыруун эч нерсе жок тугандар. Алладан жашыруун. Даликумуллаху роббукум, ушул силердин роббуңар. Кудай деп ушуну айтат. Бардык нерсени жараткан, бардык нерсени билген, бардык нерсени көзөмөлдөгөн. Ала лахул халq ва лахул амр. Ва лахул амр. Ала лахул халq. Аллага гана таандык жаратуу. Башка бирөө жарата албайт таксыр. Бу тоодагы, айма, асмандагы, ай, күн бардыгын жаратуучуга таандык, буйрук дагы ага таандык. Демек жаратуучуга лайыктуу өзү болгондон кийин ибадатка да лайыктуу өзү. Башка эмес. Алла Таала жаратып коюп, ана башка бирөө ибадатка лайык болуп чыга калып, андай болбойт. Буйрук дагы аныкы. Жаратуучу дагы ага таандык, буйрук дагы ага таандык. Буйрук дагы ага таандык. Айтып атат: "Ла илаха иллаху", Алладан башка, андан башка сыйынган лайыктуу зат жок. Халиqu kulli shay fa'budu. Ар бир нерсени жаратуучусу, ошого гана ибадат кылгыла. Ва хува ала kulli shayin wakil. Ар бир нерсени Алла субханаху ва таала өкүлү. Мындайча айтканда ар бир нерсени ишти оңунан чыгаруучусу дейт. Лейса камислихи шей ва хува самиул басир. Караңыз, Аллага окшош эч нерсе жок. Ал угуучу, көрүүчү. Биз Алла Тааланын затында дагы, сыпатында дагы бир нерсени окшотпойбуз тугандар. Кайсы сөздө, Кур'анда, хадисте Алла субхана ва таала айтылынган болсо, анын сыпаты дейбиз. Алланын жүзү деп келгени, балтыр, сак, вajh, истиу барды. Бу Алланын сыпаты. Биз иман келтиребиз акыйкатына, Алланын алдында максаты кандай болсо ошол деп болду. Аллага таштайбыз биз. Ага кийгилишпейбиз биз. Биздин акылыбыз кичинекей. Ага эч кандай бизге жетпейт. Бизге пайгамбарыбыз иман келтирле деди, болду, иман келтиребиз. Кандай болсо ар кандай ар нерсени айта бербейбиз да. Лейса камислихи шей, ушуну билиңиз, жаратуучу жаралганга окшош эмес, жаралган жаратуучуга окшош эмес. Жаратуучу жаралганга, жаралган жаратуучуга тең эмес. Эч качан, эч качан. Лам якун лаху куфуан ахад. Мынак Алланын тең деши жок. Алланын окшошу жок. Бар, жалгыз Алла субхана ва таала. Заты, сыпаты, камалды, кемел даражада биз ушуга гана иман келтиребиз. Ихлас сүрөсүндө таухид айтылат. Кул хуаллаху ахад. Бул испат деп коет. Алла бир. Аллаху самад, мухтажсыз. Самад деп. Эми бергенде келгенде лам ялид ва лам юлад деп Алла Тааланы айыптардан тазалоо, танхиз деп коет. Алла субхана ва таала туылган дагы эмес, тууган дагы эмес, төрөлгөн дагы эмес. Ва лам якун лаху куфуан ахад. Бул бардык кемчилдик махлуктардыкы бул. Махлуктардыкы. Алла субхана ва таала бардык кемчилдиктерден аруу зат тугандар. Ошон үчүн биз кыялданбайлы да, ойлонуп, башка нерсеге элестетип, жок. Ла тудрикул абсар ва хува юдрикул абсар ва хува латифул хабир. Барды көз Алла Тааланы көрө албайт, Алланы камтып албайт. Мүмкүн эмес. Алла бардыгын көрүп турат, Алла субхана ва таала. Демек, бул иман, эгерде биздин жүрөгүбүздө канчалык бекем болсо, Аллага ишеним, ошого жараша амалыбыз бекем болот. Амал, ислам, иманга жараша кетет. Ошон үчүн эң биринчи биздин жүрөгүбүздө Алладан коркуу, Аллага ишеним, ширк болбосун тугандар. Жүрөктө шек болбосун. Жүрөктө күмөн болбосун. Жүрөктө якын болсун. Бекем ишеним болсун. Экиленбей турган. Алланы бир жалгыз дедикпи, бардыгына кудуретти дедикпи, 24 саат карап турат. 24 саат угуп турат. 24 саат билип турат. 24 саат кабардар. 24 саат көзөмөлдөп турат. Бардык анын колунда. Анын каалоосуз эч нерсе болгон эмес. Болбойт дагы.
Бардык нерсе эмне нерсе болгон болсо Аллахтын каалоосу менен болгон. Ушул күнгө чейин канча адам дүйнөгө келип кетти, Аллахтын каалоосу менен келип кетти. Канча жашап атат, Аллахтын каалоосу менен жашап атат. Канча жок болот, канча күн бул кыямат күнгө чейин канча күн калды, Алладан башка эч ким билбейт. Я, адам баласынын рызкысы дагы, башкасынын бардыгы да. Ошон үчүн Кур'ан-ы Каримде Алла Тааланын сыпаттарын, Алла Субханаху ва Тааlanын кудретин ушунчалык көп айтат, сөп жүрөккө бекем орносун дейт. Эртеге биз кимдин өкүмүн аткарып атам? Эми акимус сола. Ошол Алла буйрук берди, намаз окугула деп. Намазды тургузула деп. Демек мен кандай улуу заттын буйругун аткарып атам? Кандай улуу заттын буйругун аткарып атам мен? Ва ин тути'уху тахтаду ати'уллах ва ати'ур расул. Кандай улуу заттын буйругун аткарып атам? Аллага баш ийгиле. Баш ийүү иманга жараша. Алланы тааныганга жараша болот. Ошон үчүн айтат да биздечи, буну Алла Тааланы тааныганды орустар менен познание деп коет. Поклонение, ал познание. Мындай Аллага ибадат кылуу Алланы тааныганга жараша кетет деп. Ошон үчүн туугандар, биз Алланы бул ла иляха иллаллах маарифат сөзү бул. Алланы тааный турган сөз. Ла иляха иллаллах абдият, Аллага кулчулдук кыла турган сөз. Ошон үчүн иншаллах Кур'ан-ы Каримде өзгөчө Ихлас сүрөсүндө ушуну айтып атат: Аллаху ахад. О жалгыз эле экен да. Жалгыз болчу, бир да махлук жок болчу. Ушуну билиң. Жалгыз калат, бир да махлук кошо калбайт. Ошо Аллаху ахад ушуну биз түшүнүңүз да. Каналлах ва лам якун шай'ун гайруху, каналлах ва лам якун шай'ун каблаху, каналлах ва лам якун шай'ун ма'аху. Алла менен башка бир махлук жок эле, Аллада мурда жок эле, Алла менен башка бирөө жок эле, бирге жок эле. Лиманил мулкул яум, акыркысы да Алла Таала өзү жалгыз калат. Алла Субханаху ва Тааlanын заты хакыйкый зат. Ошон үчүн Алла Таалага, Алла Таала бизге махлуктун сыпаттары бар, жоктон бар болгонбуз, бардан жок болобуз, унутуп калабыз, жана башка бардыгына Алла аруу зат, таза зат. Ошон үчүн тасбих. Тасбихтин мааниси мындай: Алла Тааланын шанына ылайыктуу, бардык айыптан аруу зат деген сөз. Кур'анда саббаха лиллахи ма фис самавати ва ма фил ард. Алхамдулиллахи аллази халака самавати вал ард ва жа'ала зулумати ван нур. Алхамдулиллахи аллази лаху ма фис самавати ва ма фил ард ва лахул хамд. Биз жашап аткан жерди Алла Таала канча айтып атат. Алла жаратты. Бул жер Аллага тасбих айтат. Алланын зикирин кылат. Биз карап турган ушу асмандын астында жашап атабыз. Буну Алла жаратты. Бул Аллага тасбих айтат. Бул Аллага зикир кылат. Бул Аллага таандык. Сеники, меники эмес ал асман. Бул жер сеники, меники эмес. Биз эле конокко келдик. Алла Таала айтып койду: "Мен силерге мыйзам түшүрүп атам. Туура пайдалангыла. Суудан, жемиштерден, кендерден, жерлерден, тоолордон, көлдөрдөн, канча нерселерди, дарактардан, тоол, мен силерге канча нерсе жарым? Туура пайдалангыла. Аша чаппагыла. Жакшы пайдаланып, бисмилла деп дүйнөдөн кете бересиңер" деп. Алла Тааланын системасы. Алхамдулиллахи фатирис самавати вал ард. Фа субханаллахи хина тумсун ва хина тусбихун. Алла Субханаху ва Таала кабар берип атат. Бардык махлук Алланы арулап, Аллага мактап айтып турат экен. Түн дагы өзүнө жараша зикири бар. Алланы мактап, арулап турат. Күндүз дагы Алланы мактап, арулап турат. Бардыгы. Жылдыздар да эми айтпай эле коюн. Периштелер да айтпай эле коюн. Алла Субхан кабар берген аршты көтөргөн периштелер тууралуу. Алладина яхмилунал арш ва ман хаулаху юсаббихуна бихамди раббихим ва ю'минуна би. Аршты көтөргөн 8 периште бар. Канча? Фаукахум яума идин тамания. 8 периште көтөрүп турат аршты. Алла Субханаху булардын баардыгы тасбих айтып турат. Булардын баардыгы хамд, Аллага мактоо айтып турат. Алланы арулап деп турат, Аллага мактоо да айтып турат. Бардык улуулук Аллага таандык. Бардык мактоо, алкыш Аллага таандык деп турат экен да булар. Бардыгы. Алла Субханаху ва Таала буйруган. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга: "Фасбир ала ма якулун ва саббих бихамди раббик qabla tulu'i shams va qabla al-ghurub." Ey Muhammed, sen sabır kıl. Müşriklerden aytkanları ızalарына sabır kıl. Seni cinni деп атабы, sabır kıl.
Сені ақын, шаир деп атау, сабыр қыл. Сыйқыршы деп атау, сабыр қыл. Ақылы кеткен деп атау, сабыр қыл бұлар. Аларға сен көңіл бұрмайла қой. Так. Васаббих бихамди роббик, не қыл? Ал мен әлектенбейле қой, сен бұл жақты мен әлек бола бер, робыңды арулай бер, мақтауын айта бер. Аларға мен өзім білем не қылған. Қабла тулу шамс, күн шығардан мұрда, ва қаблал ғұруб, күн батардан мұрда. Күн шығардан мұрда, күн батардан мұрда өте манилі уақыт бұл. Алланың зикіріне. Алланың зикіріне өте манилі уақыт бұл. Күн шығардан мұрда. Дегенмен бағымдаттың уақытысы бар ғой? Аллаху акбар. Зикірлерден ең берекелі, ең ұлы уақыт бағымдаттың уақытысы. Жана күн батардан алдың, күн батардан. وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ. Алла айтады, біз білеміз. Алар айтып жатқанына су кечпейді. Бірақ сен жүрегің қысылып жатқанын біз білеміз дейді. Білеміз дейді Алла Тағала айтады. Бізге малым, сен көкірегің қысылғанычы, алардың айтқан сөздеріненші. Сен аларға пайғамбарымыз қанша жақсы нәрсені айтып жатса, қайсы жақсылыққа шақырып жатса, өмірі алдаған емес, чыншыл, аманаткөй, буыр керем вообще мисалы жоқ. Ошондай болса да тигилердин жамандын. Аны пайгамбарыбыз ачууланат да. Кыжалат болот да. Ачууланганы кыжалат болгон эмне үчүн? Ушулардын ахирети үчүн. Өзү үчүн эмес. Ушулардын ахирети үчүн. Дозокко түшүп калбаса экен. Фасаббих бихамди роббик ва кун минас сажидин. Алла буйрук берди. Робуңдун мактоо айтуу менен биргеликте арулап тур. Ва кун минас сажидин, сажда кылуучулардан бол. Намаз эле окуй бер деп атат да. Сыноо келдиби? Намазга кайрыл. Сыноо келдиби? Намазга кайрыл. Вa'буд роббак хатта я'тиякал яқин. Робуңа ибадат кылганды үзгүлтүксүз кыл, өлүм келгенге чейин. Сабыр качанга чейин? Өлүм келгенге чейин. Зикир качанга чейин? Өлүм келгенге. Тасбих, хам, сажда, намаз качанга чейин? Өлүмгө чейин. Хатта я'тиякал яқин. Яқин деп, өлімді яқин деп айтады. Себеп андық нәрсе да. Дүниеде кейбір адамдар бар, Аллаға ишенбейді. Кейбір ишенеді. Бірақ өлімге бір де ишенбеген адам жоқ екен да дүниеде. Ушунча яқин дейді. Бардығы, христиандағы, мушриктағы, атеистағы, мусульман, бардығы, өлім ақ, бардығы ишенеді. Бардығы ишенеді. Себеп көріп тұрады, башқа жаққа қаша алмайды, қаяққа. فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. من الله سبحانه وتعالى Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e buyruk veriyorlar. Demek tuğanlar tilibizdi zikirge üretöylü. Bu savaktan Kur'an'a üretöylü. Kur'an okuğa üretöylü. Allahu ahad. Allahu samad. Ulu sözdür. Allah Teala'nın adını aytacağız. Ahad. Allahu samad. Allah'ın adını. Abu Hurayra radıyallahu anh'dan rivayet var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytgan kelimatan hafifatan alel lisan sakilatan fil mizan habibatan ilar rahman subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Peygamber tuşu zikirdi көп айтчыкен. Өзгөчө Kur'an düşüp em аяктап жыйынтыктап дүние менен коштошойн деп аткан учурларда Peygamberimiz Allah Teala'ga көп tasbih айтып, көп tahmid hamsana айтып, көп истигфар кылып, көп тоба кылып туруп, ошо демек ар бир амалдан кийин тугандар буну биз дагы мынакей хадисте айтып атат, тилге өтө жеңил, таразата өтө оор, мээримдүү Аллага өтө сүйкүмдүү, субханаллахи ва бихамдихи, субханаллахил азим деген эки улуу сөз бар. Эки улуу сөз бар. Абу Зар разıyallahu anh rivayet Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytат: "Ala ukhbiruk bi ahabbil kalam ila Allah Teala." Peygamber aytkan eкен, men sizlerge Allah'a en süykümlü sözlerden kabarım bereyim mi kaysı sözler? Allah Teala'ga en süykümlü sizlerin jaratıcılar, ömür berүүчү, rızkı berүүчү, ertege kaytуучубуз, Oşol ulu zatqa en süykümlü sözlerdi kabar bereyim mi? Kultu bala, Abu Zar aytты, sözsüz. Ya Resulallah, akhbirni bi ahabbil kalam min Allah Teala. Allah Teala'ga en süykümlü sözler toralı kabar berin. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz aytты: "İnne ahabbal kalam min Allah Teala." Allah Teala'ga en süykümlü söz Subhanallahi ve bihamdihi. Qaysı dedi?
Бұл жерде хам сана менен қош айтып атабыз да, субханаллахи ва бихамдихи. Айтыңызшы? Субханаллахи ва бихамдихи. Екінші бөлігі субханаллахил азим. Bir hadiste gelет kimde kim Subhanallah ve bihamdihini 100 jol aytsa, anın günөөsүнүн бардыгы geçirilet. Океандын көбүгүнчөлүк болса дагы дейт. Океандын эми көбүгү деген Аллаху акбар канча ал. Ошончолук болса дагы күнөөсү geçirilet дейт. Subhanallah ve bihamdihini 100 jol айтып койсоңуз. Анда Subhanallahil azim экинчи бөлүгү бар го. Буга эмне болот анда? Буга бардык күнөөлөр кечирилип калса десе, аалымдар айтат, буга даражалар берилет дейт. Буга даражалар берилет. Ошон үчүн экөөнү кош айтып жүргөн эң жакшы Subhanallah ва бихамдихи, Subhanallahil azim. Bir риваятта, Муслимдин риваятында, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям суралынганда, айюл калам афдал. Сөздөрдүн эң мыкты абзели кайсы дегенде, пайгамбарыбыз айткан экен, мастафаллаху ли малаикатихи ва ибади ау ли ибади. Алла периштелерине тандаган сөз. Сөздөрдүн эң абзели Алла периштелерине тандаган сөз. Bir риваятта бенделерине тандаган сөз. Кайсы десе Субханаллахи ва бихамдихи. Субханаллах. Бул тасбих менен тахмид, Субханаллах менен алхамдулиллахны көп айтуу күнөөлөрдү кечирет дейт. Күнөөлөрдү кечирет. Жана бул көп айтуу көп жакшылыктарды тартып келет дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдан риваятында өзү айтат: "Ли ан aqul Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar." Ушуну айтканым күн чыкканда бүткүл дүйнөгө күн тиет го, ушунун баарынан мага жакшыраак дейт. Мен үйүмдөн, мен чөнтөгүмдөгү алтындан, мен акчамдан, банктагы счетумдан эле эмес, Кыргызстандан эле эмес, бүткүл дүйнөнүн байлыгынан, бүткүл дүйнөнүн алтынынан, бүткүл дүйнөнүн нефт, бүткүл дүйнөнүн канча деген байлык бар. Ушунун баарынан жакшыраак экен. Кайсы? Мынакей зикир. Субханаллахи ва бихамдихи, Субханаллахи валхамдулиллах ва ла илаха иллаллах валлаху акбар. Анас разияллаху анхудан риваят, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям суук кезде, мынакей азыр күздүн кезинде барлык жалбырактар түшүп атат. Bir дарактын бутагын карматып пайгамбар силкенде эчтеке калган эмесе, баары түшүп калган. Мына ушуну эмне үчүн кылдым сурабайсың деген. Эмне үчүн кылдыңыз дегенде айткан экен. Мусулман адамга субханаллах качан бул субханаллах валхамдулиллах ва ла илаха иллаллах валлаху акбар десе, күнөөлөрү ушундай күйүлөт экен, кандай суук кезде бу дарактан жалбырагы күйүлгөндөй дейт. Касиеттүү, касиеттүү. Бул бакыяту солихатка кирет. Абу Саид Худри радыйаллаху анхудан риваят, пайгамбарыбыз айткан: "Истаксиру минал бакыяту солихат." Тугандар, ислам дининде, шариятыбызда bir термин бар. Термин бар. Бакыяту солихат деп. Бул не деген? Бакыят түбөлүктү калуучу, солихат жакшы амалдар. Түбөлүктү калуучу амалдарды силер көп кылгыла деп пайгамбарыбыз айтты. Бакыяту солихат ал эмне деп сахабалардан сураганда, takbir, tahlil, tasbih, alhamdulillah, ve la havle ve la kuvvete illa billah. Ушул экен да. Ушул түбөлүктү сиз менен кала турган, эч качан ажырабай турган, жана сизге пайда гана алып келе турган, дүйнөнүн дагы, ахиреттин дагы пайдасын алып келе турган ушу сиз. Subhanallah, walhamdulillah, ve la ilahe illallah, vallahu akbar. La havle ve la kuvvete illa billah. Болду. Буну иншалла ушуну бакыят солих. Айтты Абу Хурайра разияллаху анху айтты, мындай деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Худу джуннатакум." Эй, калканыңарды алып алгыла, ма яқикум, силерди сактай турган. Қалу я Расулаллах, адувун хадир. Келген душманданбы? Душман келип калды го. Пайгамбар айтты: "Ла, валакин джуннатукум минан нар." Бул калканыңар дозоктон калкан деди. Калканыңарды алгыла деп атпайбы? Калканыңарды алгыла десе, сахабалар ойлоп тур, эмне калканды көтөрсөк уже все, душман келип калган окшойт депчи. Ал эмес дейт. Эмне дейт? Дозоктон калкан деди да бул. Эмнени айтып атат? Субханаллах, алхамдулилlah, ла илаха иллаллах, аллаху акбар, ва ла хавла ва ла куввата илля билlah. Дозоктон калкан экен туган. Дозоктон калкан экен. Дозоктон калкан. Фа иннахунна я'тина яумал қияма муджаннабат ва муаққибат ва хуннал бақияту солихат. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Субханаллах, валхамдулилlah, ва ла илаха иллаллах,
Vallahu akbar. Ушулар кыямат күнү келет дейт. Сиздин алдыңызда болуп келет экен да. Сиз басып баратсаңыз, ушулар сиздин алдыңызда барат экен да. Сиз басып баратасыз, сиздин алдыңызда. Азыр мисалы президенттер, падышалар басканда охраналар бар го. Алдында кетип атат, оң жагында мына мекен жамаат. Алдына барып турат, даярданып турат. Аз келсе конокту күтүп отурабыз. Алдына. Сиздин мына бул субханалла, вальхамдулилля, ва ла илаха иллаллах, аллаху акбар. Кыямат күнү алдыңыздан сизди маша Алла жолдоп барат экен да. Артыңыздан да коштоп барат. Алдыңыздан жолдоп барат. Артыңыздан коштоп барат. Маша Алла. Телехранительдер да. Дозоктун оту тийбесин деген калкандар. Алла, Алла, Алла. Алгайсы бакыяты салихат. Жуайрия энебиз бар, тугандар. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын Жуайрия биздин энебиз мусулмандардын радиаллаху анха. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам бир жолу ошо бөлмөсүндө үйүндө эле эртең менен бамдат намаз окугандан кийин пайгамбарыбыз бир иштери менен чыгып кетти эле. Сумма ража бада ан адха. О чашт мезгилинде анан пайгамбарыбыз кайтып келди. Ва хия жалисатун, энебиз дагы эле отурат экен баягы намаз окуган жеринде. Тусаббиху, Аллага зикир кылып, тасбих айтып отурат экен. Факала, пайгамбарыбыз айтты: "Ма зилти алал хал аллати фарактуки алейха?" Ай, эртең менен мен сени таштап кеттим эле, дагы эле ошо ойдон зикирде отурасыңбы деди. Калат наам, ооба деп жооп берди. Кала Наби саллаллаху алейхи ва саллям, пайгамбарыбыз айтты: "Лакад култу ба'дак арба калимат саласа маррат." Мен сенен кийин 4 сөздү 3 эле жолу айтканмын, кайталагам. Лау вузинат бима култи мунзул йаум лавазанатхунна. Эгерде таразага тата турган болсок, мен айтканымды жана сен ошо багымдаттан чашка чейин айтканыңды экөө тең эле болот деди. Алгайсы субханаллахи ва бихамдихи адада халқихи ва рида нафсихи ва зината аршихи ва мидада калиматихи. 4 сөз. Тугандар, келиңиздер. Сабактын пайдасы ушул болсун, ушуну биз амал кылайлы. Мен дагы, сиздер дагы. Кимдер сабакка катышып атат? Баарыбыз. Билбегенге айтып коелу. Билгендерге бекемделип калат. Мен билем деп кыйынсына бербесин, бекемделип алсын. Зыяны тийбейт. Эгерде алхамдулилля билбеген болсо, ал билип алат. Алгандай экен, Аллаху акбар. 4 сөздү 3 жолу айтабыз багымдат намаздан кийин. Субханаллахи ва бихамдихи адада халқихи ва рида нафсихи ва зината аршихи ва мидада калиматихи. Ушундай бир жолу кайталап коет. Субханаллахи ва бихамдихи адада халқихи ва рида нафсихи ва зината аршихи ва мидада калиматихи. Бүттү. Ушул эми багымдаттан саат 11-12ге чейин зикир кылган соон алып коет экен таксыр. Зикирди кылып койдуңуз, атка чөп салганга чыгып кеттиңиз. Дордойго, машаалла, контейнер ачканга чыгып кеттиңиз. Же болсо кичине жатып алайын деп уктап калдыңыз. Буягы сооптор кетип атат. Туурабы? Ошончо соопту алып койдуңуз анан. Тугандар, буларды атабызга айтайлы, апабызга айтайлы, аялыбызга айтайлы, бала чакабызга айтайлы. Алар да нурлансын, алар да ахиретине бир нерсе алып алсын. Ахиреттин сандыгын толтуруп алсын. Эртең ата балага, бала атага жооп бербейт. Ар бири бирден жооп берет. Ар кимдин көрү өзүнчө, таразасы өзүнчө, эсеби өзүнчө болот. Бейишке дозокко Алла Таала бирден эсеп алат. Эмне болдуң эле, кандай болду? Ошон үчүн иншалла алардыкындагы алардын ахиретин ойлойм. Мен силерге бир сөз кошумча айтайын. Чыныгы күйгөн боорукер киши ким билесизби? Ким ахиретиңизге күйсө, ошол сиздин дүйнөңүзгө күйөт. Калганы бардыгы жалган, чын айтып коеюн. Siz birinin ahiretine güyseniz ayalınızın ahiretine güyesizbi. Çınığı güygen siz. Ata-enеңizdin, tuğanlarınızda, dostun, ümmetin, elden ahiretim ne olur deyip güyesizbi. Uşunu çınığı güygen deyip. Bulardın dünyası mı ona? Çocuğda kalperanda güyarmam ola. Tübölüktü ahiretine güyeyle. Bu dünyada kim gelip kim ketken emez. Makul bu. Min degenler gelip ketip kaldı. Bizden kıyınlar жердин алдында туган. İşenip koyunuz. Bizden akıllılar, bizden güçlüler, bizden baylar, bizden sulular жердин алдында. Biz basıp жүрген жердин алдында. Hiç kim bilir. Oşun için biz buların ahiretini oynayalım. Tübölükte ahiretin. 60-70 yıl bu түш. Ne? Jönle. Bir uyku menen turgandayla ona. Oşun tübölükte ahiret hiç kaçan bitmegen ahiret.
ошол жагынан иншалла күйгөн адам бул дүйнөсүнө дагы күйөт. Ошон үчүн туугандарга, өзгөчө жакындарга айтып коелу. Өзүбүз биринчи абал кылайлы. Багымнат намаздан кийин. Азыр машалла салкын учур. Түн узун. Уктап кайра тура берип, кайра уктап чарчай турган убакыт келип калды. Турабы? Мына ошон үчүн канча Субханаллахи ва бихамдихи адада халқихи ва ридо нафсихи ва зината аршихи ва мидада калимати. Жайылтайлы. Ушуну элге таркайлы, берейли. Мына белек. Белекти ушуну алып барып бериңер тойго барганда. Токтой, майда чүйдөн. Мен сага мынандай белек бергенге келдим дедим. Белек мындан. Мындан улуу кандай менен. Котормосо мындай. Субханаллахи ва бихамдихи деген сөз. Алланы мен арулайм, ага мактоо айтуу менен бирге деген сөз. Алланын бардык айыптан таза, кемчилдиктен таза, жетишпестиктерден таза. Алла Таала аруу зат, махлуктун сыпаттарынан таза. Арулайм, тазалайм. Тазалыгын баян кылам. Эмне менен биргеликте? Мактоо айтуу менен бирге. Адада халқихи деген махлуктардын санынча. Аллаху акбар. Аллага канча субханалла айтасыз? Махлуктун санынча субханалла болсун. Махлуктун санынча альхамдулилля болсун деген сөз. Махлук, адамдар, инсан, жин, ойбой, махлук деген канча санаптыз? Кум, асман, жылдыз. Махлуктун санынчалык. Мен билбейм, Алла билет да махлук канча экенин. Ошону айтып атам да, я Алла, саңа махлуктун санынчалык субханалла болсун, махлуктун санынчалык альхамдулилля болсун. Кандай улуу сөз? Субханаллахи ва бихамдихи адада халқихи ва ридо нафсихи деген Алла разы болгонча. Алла Таалага тасбих, тахмид болсун, Алла разы болгонча. Ва ридо ва зината аршихи дегени аршынын салмагынча. Алла Тааланын аршы жети жер, жети асмандан чоң да. Ошон салмагы канча? Каяктан билебиз? Ошончолук Алла Таалага тасбих болсун, тахмид болсун. Төртүнчүсү ва мидада калимати Алла Тааланын сөздөрүнүн санынча. Hareket kılavuz inşallah. Qarap koyunuz. Her bir subhanallahınız bekar ketpeydi. Beyişten bir darak tigilet. Mömölü darak tigilet. Her bir zikriniz. Siz bilbey kaldınız, tiyakta gördünüz. Bırak, жазылып otat, tiyakta sırası tigilip otat. Birden bir de aytas, tiyaktan sırası bir de. Ekini aytas, eko. Mına. Nak. Nakta. Peygamberimiz aytkan mına deydi. Cabir radıyallahu anh rivayet "Men qala subhanallahil azim ve bihamdihi" de aytsanızca "Gurisat lahu nakhlatun fil cennet" beyişten bir kurma darak deydi. Hoppa. Yağı tayar. Cüzü aytınız cüzü. Min de aytıp spokojno köçede jüre berin. Min darak mende beyişte var depçi. Bemalal uktay berin. Min degip koydum. Kudaga şükür. Ya Allah nasip kıl. Oşolordu men göröyin de. Hem Allah subhanahu wa ta'ala'nın beyişke girgizmeyince anı görüspeydi de. Demek beyişke girgiz degen söz de bunların. Elhamdülillah. Bazzardan bi isnadin ceyyid Abdullah ibn Amr radıyallahu anh'a rivayet var Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytkan "Men qala subhanallah ve bihamdihi gurisat lehu nakhlatun fil cennet." Beyişte bir darak egilet. Abu Hurayradan radıyallahu anh'a rivayet Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem marra bihi ve huve yagris qarsan. Bir jala Abu Hurayra jandan ötüp baratsa al bunday köçe tegip atkan eken. Peygamberimiz aytdı "Ya Abu Hurayra, mallati tagris? Emne kılıp atasın sen bunu?" Ondan meni köçe tegip atam dedi. Peygamberimiz aytdı "Bundan jakşı köçe tekkenini aytmayayım mı? Aytыңыз. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu akbar de her birine birden köçetpeyişten egilet dedi. Birden darak egilet dedi. Allahumma. İmam Tirmizi rivayet keltiret İbn Mas'ud radıyallahu anhudan. Peygamberimiz Miraç'a çıkanı bilesizler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de Allah Teala ulu sый urmat görsetүү maksatında Allah subhanahu wa ta'ala darajasını görsetүү maksatında Miraç kalıp çıkkan. Beyiş bardığın görsetken. Öte. Dozoktu da bunu görsetken. Dozok varganlar şerge, beyişke varganlar berge. Allah Teala da kanday ortalarında sır oldu Allah bilet emadi. Oşol jaktan kaytıp atkanda 5 vakt namazды berdi, elim olçu kaytıp kelatkanda 7-nji asmanda İbrahim peygamberge jolukkan. İbrahim peygamberge jolukканда Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytat. Oşol Miraç keçesinde jolukkanımda Peygamberimizge aytır İbrahim peygamber. Ya Muhammed, ey Muhammed.
Ахри умматак минни салам. Үмметіңе менен салам айтып қойғын деп. Не дешіміз керек? Ва алейхиссалам. Естегенде Ибрахим пайғамбарға да салам болсын. Ва алейхимуссалам. Пайғамбарымызға да салам болсын деп салам айтса, сізге біреу паланча салам айтты дейді ғой. Ошонда ва алейка ва алейхимуссалам деп жооп бериш керек да. Салам алып келген киши дагы молодец. Сізге бірінші салам болсын. Ошоға дағы салам болсын деп қайтарыш керек. Түшүндүңбү? А так mesela салам маселесинде эстегенде ассаламу алейкум деп айтуу бул сүннөт. Буга жооп берүү важип таксыр. Эгерде бир жооп бербей койсо күнөөкөр болот. Күнөөкөр болот. А бирок салам берген киши ал жооп бербей койсо кыжалат болуп эле койсун. Ал күнөөнү алды го, бирок кыжалат болуп эле койсун. Эмне үчүн? Анын жанында эки периште сизге салам айтты. Ал бербейсе бербей эле койсун. Бирок сиз бере бериң. Сиз бере бериң. Эми экөөңүздөр тең карап туруңуздар. Бир учурда ассаламу алейкум деп каласыздар да кедечи. Ошондо экөөнү тең кайра важип болуп калат. Ва алейкум ассалам деп айтыш керек. Не деп коюш керек экен? Экөө бирде ассаламу алейкум деп калган учурда экөөнүн мойнунда тең важип болуп калды. Не деп? Ва алейкум ассалам деп жооп берип коюш керек. Макулбу? Маселе. Кеттик. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга Ибрахим алейхиссалам айтып атат: "Үммөтүңө менден салам айтып кой. Ва ахбирхум" жана кабар берип кой. Бейиш бар го. Бул топурагы таза. Суусу даамдуу. Кең майдан. Анын көчөттөрү субханаллах, вальхамдулиллах, ва ла илаха иллаллах, валлаху акбар. Мына. Не деп атат? Аннал жанна таййибату турба. Ушундай топурагы, кээ бир жерде зафаран, кээ бир жерде ушундай таза, пакиза. Вазбатул ма, суусу аябай даамдуу. Ва аннаху киан. Ушундай кең, ушундай майдан. Эми ал жерде бул жактан куруп алышың керек экен да бар учакта. Табараниде вала хаула вала куата илля биллада келет. Караңыз. Бул Алла Тааланын арулап Аллага тасбih айтуу, Алла Тааланын жалгыздыгын, Алла Тааланын улуулугун айтып, субханалла зикр кылып жүрүү тугандар, бул улуу ибадат. Буну билип коюңуз, дагы улуу касиет бар, ал касиет мындай. Сиз каалайсызбы, сиздин атыңызды арыштын жанында аталганын каалайсыздар? Эгерде менин атымды машалла бир жакшы ат менен парламентте айтып атса, мейли, Куда сөйөктөр айтып атса, досторуңуз айтып атса, сиздин атыңызды машалла президент айтып атса, сиздин атыңыз жөнүндө машалла ушундай жакшы киши эле деп машалла ажыга баргандардын бардыгы айтып атса, эйлип айтып атса, таксыр сиздин атыңызды о периштелер тиякта айтат. Эгерде арыштын тегерегиндеги периштелер ошол жакта сиздин атыңызды эстеп турат, сиз бул жерде эстеп турсаңыз тиякта бекер эмес да. Ушуга пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мындай деген: Ан-Нуъман ибн Башир радhiyallahu anhu риваят, радhiyallahu anhuma, ата бала сахабалар. Инна мимма тазкуруна мин жалалилла ат-тасбих ва тахлил ва тахмид. Карагыла, Алла Тааланы сиздер эстейсиңер го зикр кылып, Алланын улуулугунан. Кайсы? Тасбих субханаллах, тахлил ла илаха иллаллах, тахмид алхамдулилlah. Ушулар яны атифна хаулал арш, арштын тегерегинен кыдырат экен. Тегеренет экен. Лахунна давиюн ка давиюн нахл, бул арынын үнүндөй болгон мында үнү бар экен булар. Ушу сен зикирди айтып коесуң, бияктан кой бересиң зикирди. Тияққа барып тұрып, ызылдағандай болып ақырын арынын. Тузаккиру би сахибиха, бұл зикір барып не қылат екен? Сізді кім айтқан болса, ошоның атын айтат екен тияқта. Сіздің тіліңізден шықты бу? Болды. Алхамдулилlah айтат екен. Мына. Аллаху акбар айтат екен. Ла илаха иллаллах айтат екен. Сіздің атыңызды айтат тияқта. Айтат. Тузаккиру би сахибиха. Ама юхиббу ахадукум ан якуна лаху ау ла язалу лаху ма юзаккиру бихи. Пайгамбарыбыз айтты. Жакшы көрбөйсүңөрбү? Сен атыңды дайыма тиякта айтып турса дейт. Дайыма эстеп турса, паланчанын аты деп. Ушу зикирлерди кой бересиз, барып айтып атат сиздин атыңыз. Демек иншалла субханаллахны көп айтып жүрүшүбүз керек. Алхамдулиллахны көп айтып жүрүшүбүз керек. Аллаху акбарды көп айтып жүрүшүбүз керек. Айтып жүрөбүзбү иншалла?
Абу Хурайрадан риваят, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтқан: Субханаллах, вальхамдулиллах, ва ла илаха иллаллах, валлаху акбар, ва ла хаула ва ла куввата илля биллахил алиyyil азим десеңіз, Алла Тағала айтады екен: Аслама абди вастаслама. Менің бендем чынығы мұсылман болды, мойын сұнды дейді екен. Алла айтады екен, шunu жооп береді екен, ушуну айтсаңыз. Ушул Субханаллахи, вальхамдулиллахи, ва ла илаха иллаллаху, валлаху акбар, ва ла хаула ва ла куввата илля биллахил алиyyil азим. Bunusunda толугу менен равахул хаким ва кала сахихул иснад. Бұл сахих хадис, имам хаким риваят келтірген. Демек туғандар, ушуну айтсаңыз, Алла Тағала не дейді екен? Аслама абди. Менің бендем дейді мынаке, чынығы мұсылман. Мойын сынды дейді екен, мойын сынды дейді. Ушул жерде ушул сөздөрдө Алланын тарабынан күбөлүк берилип атат туғандар, мұсылман экенине жана мойын сынгандыгына, мойын сынган. Имам Ахмад рахматуллаху алейх, Муаз ибн Анас разияллаху анхудан айткан: Ким кул хуаллаху ахадты 10 жол окуса, баналлаху лаху байтан фил жанна, бейиштен Алла Тағала бир қан сарай салып берип коет. Канча жол окуса? Ихлас сүрөсүн 10 жол. Кул хуаллаху ахад, ошол жерде мындай. Башында бир ауыз айтасыз, аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Бир бисмиллахи айтасыз. Бисмиллахир рахманир рахим. Болду. Кул хуаллаху ахад, Аллаху самад, лам ялид ва лам юлад ва лам якул лаху куфуан ахад. Кул хуаллаху ахад, Аллаху самад, лам ялид ва лам юлад ва лам якул лаху куфуан ахад. Кул хуаллаху ахад, Аллаху самад, лам ялид ва лам юлад ва лам якул лаху куфуан ахад. Түшүнүктүбү? Аузу бисмилlah бирден эле аягына чейин 10 жол. Буга эмне берилет экен? Кан сарай. Аллах бейиштен кан сарай. Аллах акбар. Алла Тағала ушундай кылып койгон, кан сарай берет. Канча айтсаңыз, ошончо кан сарай бере берет. Канча айтсаңыз, ошончо кан сарай ала бересиз. Эми бул жерде машаалла жакшы иштерди, ийгилик соопторду, бейишти, кан сарайларды алганга майдан ачык жарыша бериңер. Эч ким эчкимди тоспойт. Эч ким эчкимге тоскоолдук кылбайт. Фалбайт аллази ябнихи Аллах субханаху ва тааля лилмуъмин фил жанна ла яхраб. Билесизби бул бейиштеги кан сарай, Алла курган кан сарай кандай дейт? Ал бузулбайт дейт. Bizde үйлөр бузулуп калат го. Акташ керек, сырдаш керек, оңдош керек, анча-мынча жерлерин там цемент менен аны алып, буну чаптап дегендей. Жок. Бирок албетте буга ыйманда дүйнөдөн кайтуу керек. Ошон үчүн дайыма иншалла Алла Тааладан коркуп, ыймандан бейишке киргизип, Алла субхана сөз буну берет. Эми дейт, ол бул кан сарай, бейиштеги кан сарай анын макамына жараша болот дейт. Макамына жараша болот. Угуп алыңыз кандай макамдар бар. Абу Хурайра радияллаху анху риваят: "Кала ата Джабраил ан-набий саллаллаху алейхи ва саллям факал: Я Расулаллах, хадихи Хадижа кад ататка." Джабраил периште келип пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламга келип айтты: "О Аллахнын элчиси, бул Хадижа сизге келди" деди. Bir rivayette kad atat bi inain fihi ta'am au idam au şarab. Şu bir susumduk alıp geldi işte. Je tamak alıp geldi. Je tatmalı alıp geldi. Tak. Fa idha hiya atatka faqra aleyha. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ga Cebrail aleyhisselam aytdı. Sizge hazır Hadiçe gelir, tamak alıp gelir dedi işte. Gelgendeçi, gelgende. Ne kıldı atat? Faqra aleyha salami rabbiha. Robundan salam aytıp koygun dedi. Cebrail perişte Peygamberimiz aytıp atat. Buyruk berip atat. Hadiçe sizdin aldığınızga gele turgan bolsa tamak alıp gelip gele tur hazır gelet degen sözü da. Ne dep Allah'dan salam aytıp koyuңуз деп atat. Kimden salam? Allah'dan. O Robusu, жаратуучусу Allah'dan salam. Wa minni menen dagı salam aytыңыз deydi. Wa bashirha jana kuşkavar aytıp koyuңуз Hadiçaga. Bi baytin fil janna min qasab. Jana beyişte bermetten kan sarayı bolot. Oşol kuşkavarını aytadi. La sahab fihi wa la nasab. Hiç kanday ızıçı topoloğundagı jok, çarçamaydagı jok ayakta. Mınanday dedi. Bul gaysıda muttafaqun aleyh, Bukhari'de da, Müslim'de da. Demek Hadiçe nebizge Allah'ın salamı gelgen. Peygamberimiz gayem tolturalli go. Elhamdülillah ümmetlerge dağı Abu Bakr Sıddık razıyallahu anhu Hadiçe nebizge Allah tarafından salam gelgen derler var. Çünkü salam gelgen. Menden dağı salam aytыңыз deydi Cebrail perişte. Jana kuşkavar aytыңыз.
бейіште бір хан сарайы бар екен, қандай екен? Берметтен. Берметтен деді. Насаиде риуаят келеді Анас разиаллаху анхудан: «Инна Аллах юқриу Хадича ассалам». Жабраил періште пайғамбарымызға айтты, Алла Тағала Хадича енемізге салам айтады деді. Ушуны қауарын беріп қойыңыз десе, Хадича енеміз мындай деді: «Инна Аллаха хуассалам». Алладан салам айтты десе, Аллаға да салам болсын деп айтқан жоқ. Жоқ, міне Алла өзі салам да. Алла Тағаланың аты ассалам деген тыныштық деген. Ассалам деген ат Алла Тағала. Біз намаздан кейін не деп отырмыз? Аллахумма антассалам деп отырмыз ғой. Я Алла, сен тыныштықсың деді. Саламун муъминун мухаймин. Алланың аты ассалам. Ассалам деген. Ошон үчүн айтаны: «Ва аля Жабраил ассалам, ва алейк ассалам ва рахматуллахи баракату». Хадича енеміз келді, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам аманатты айтты. Жабраил періште келді дағы, Алланың саңа саламы болсын деді. Менің де Жабраил періштенің саламы болсын деді. Пайғамбарымыз жана құш хабарын айтты. Ошоны угуп туруп, Хадича енеміз жооп берди: Алла өзі салам. Жана Жабраил періштеге да салам болсын деді. Сізге салам, Алланың мейірімі, ассалам алейк рахматуллахи баракату деп толығымен айтты.